UFCнин 57 килограмм салмагындагы чемпион Валентина Шевченко президент Садыр Жапаровдон белектерди алды. Бул тууралуу өзүнүн социалдык баракчасына мындай деди: «Кымбаттуу Садыр Нуркожоевич, кереметтүү белектер үчүн чоң рахмат. Кийизден жасалган улуттук килем, шырдак баардыгынын кыялы. Ал эми жаа биздин чебер усталардын кайталангыс эмгеги. Аларга терең таазим этем. Бишкек, Кыргызстан, ноябрь 2021». Буга чейин дагы, эсиңиздерде болсо, Садыр Жапаров менен жолугуп, 1 миллион сом белекке алган. Анда дагы өзүнүн ою, эмоциялары менен бөлүшкөн. Биздин президент Садыр Жапаров менен жолугушуу. Садыр Нуркожоевич, сизге чоң рахмат. Спорт бул сиз үчүн өлкөнүн өнүгүүсүндөгү эч ажырагыс бөлүгү. Менин беттешимден кийин куттуктоо үчүн чалганыңызда абдан кубанычта болгом жана азыр дагы сиз менен бетме бет жолугуп жатканыма абдан кубанычтамын. Биздин Кыргызстандын ар тараптуу өнүгүшү үчүн чоң иштерди жасап жатасыз», — деп белгилеген.